Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merimdүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысмы менен баштап, Аллах Таалага мактоолор, сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Достор, бүгүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды сагынып, пайгамбарыбызга болгон мухаббаты күчтүү болгон, ага барып бир зиярат кылып, ушундай бир пайгамбарыбызды зиярат кылып, бир ыйманымды толуктап, бир ыйманымды бекитип, ыйманымды дагы да бир нурлуу, берекелүү, күчтүү ыйман кылып келейин деген адамдарга ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын зияраты жөнүндө сөз кылабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Мен зарони ба'да маути факааннама зарони фи хаяти." Ким мен көзүм өткөндөн кийин мени зиярат кыла турган болсо, мен тирүү кезимде, жашап жаткан кезимде зиярат кылгандай болот деди. Албетте биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды өз мезгилинде барып зиярат кылганыбызда өтө сонун болмок. Бирок Аллахтын каалоосу, Аллахтын тагдыры, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кийин келсек дагы ыйман келтиргендерден болдук. Эми ошол зиярат кылып, ошол зияраттын ичинде камтылынган бийик даража, береке, жакшылыктарды алышты каалаган ар бир адам азыр да барып зиярат кылса болот. Мисалы, умрага барасыз. Умрага барганда 3 күн Мединада болосуз, 11 күн Меккеде болосуз. Демек ошол 3 күндүк Мединага болгон сапарыңызда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды зиярат кыласыз. Бул эң зор жакшы амалдардан болуп эсептелинет. Ошол умра сапарынын ичинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын зияраты камтылынган болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ман важада саатан фалам язурни факат джафани." Ким мүмкүнчүлүк болуп туруп мага зияратка келбесе, анда ал мага ыза жеткирген, жапа жеткирген болот дейт. Мунун мааниси, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды зиярат кылуунун пайдасы өтө көп. Ал өтө улуу амал, бул өтө жакшы амал экендигини биз билишибиз керек. Ошондуктан ошончолук зор мүмкүнчүлүктөр, бийик даражалар турса, ошого барбай койгон адам, ошону алганга аракет кылбай койгон адам пайгамбарыбызга баягындай бир ыза жеткиргенге окшош болуп калат экен. Демек, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул дүйнөдө жашап турган кезинде сахабалар, алыс жакта жашаган сахабалар байма-бай барып зиярат кылып, анын жүзүнө карап, ошол бактылуулукту жашап, дүйнө акыреттин багына баягындай бакытка балкып жашап өтүштү. Андан кийин канча кылымдар бою мусулмандар чар тараптын баарынан келип зиярат кылышты. Мына ошол күн, ошол мезгил, ошол мүмкүнчүлүк бүгүн биздин колубузда. Биз да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды зиярат кыла турган болсок, улуу сооп жана даражаларды алабыз. Негизинен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ушундай хадиси бар. Үммөтүмдүн ал пайгамбарыбыз кабырынын ичинде кадимкидей турат, күнү бүгүнгүдөй турат. Биздин айткан саламдарыбызды периште ага жеткирет, анан биздин саламыбызга ал алик алып кайра жооп берет. Мына ушундай ишенебиз. Жана бул акыйкат. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Мен үммөтүмдөн кимдир бирөө жакшы амал кылса, мен ага сүйүнөм, кубанам" дейт. Кимдир бирөө күнөө иш кылса, туура эмес иш кылса, мен Аллах Таалага сажда кылып, жалынып, жалбарып кечирим тилейм дейт да. Демек, биз ар бир мусулман ушул нерсени сезиш керек. Жана пайгамбарыбызга зияратка барып, ушул нерселерди жакындан таанышып, сезип, жана өмүрүбүздүн аягына чейин күнөө кылбастан таптаза өткөнгө аракет кылышыбыз керек. Пайгамбарыбызды зиярат кылуунун пайдалары: 1. Күнөө кечирилет. 2. Аллах Таалага өтө жакын адам болот. 3. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам шафаатына ээ болот. Пайгамбарыбыз айтат: "Мен ал адамга, ким мага зиярат кылып келсе, кыяматтын күнүндө мен ага шафаат кыламын" деп. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө болгон бекемдик пайда болот адамга. Ушундай жашоосунун ар бир көз ирмеминде, ар бир кыймыл аракетинде сүннөткө шайкеш иш кылып калат. Анан кийин жашоого береке келет. Жашоодо береке болсо, альхамдулилля, бардыгы жакшы болду деген сөз. Ошондуктан, урматтуу жамаат, пайгамбарыбызга зияратка баралык, жана пайгамбарыбызга зияратка барганда
As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya hayri halqillah. As-salatu vesselamu aleyke ya nura arşillah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah degan siyaktуу түз салаваттарды айтып, адеп менен, урмат сый менен, чексиз мухаббат менен урматтап зиярат кыла турган болсок, албетте ыйманыбыз күчтүү жана нурлуу болот. Жана дагы жогоруда айтылгандай бардык берекелер биздики болот. Албетте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды азыр зияратка барсаңыз, түз эле киргизбейт, раузага киргизбейт, тасрих алып, умра башчылардан аркылуу тасрих алып, кезекке туруп, анан киресиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын раузасында намаз окуган, бул бейиште туруп намаз окугандай болот. Пайгамбарыбыздын мечитинде намаз окуган 500 миң соопко тете келген болот. Ошон үчүн ушундай улуу, зор, жакшы амалдар турат экен алдыбызда. Баарыбыз зияратка баралы жана ушул сооп даражаларды алалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга болгон мухаббатыбызды Аллах таалам кабыл кылсын жана ал улуу берекелүү заттын шафаатын ар бирибизге насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.